дагы бир жертөлөдөмүн, бирок бул жолкусунда тарых музейинин жертөлөсүндө эмес, Илимдер академиясынын жертөлөсүндөмүн. Кандайчы? А мен подставить этип атпайм, бул менин жетекчим да, мен бет карашам да иштейм. Анан биздин жумушчу деле силерди качан келет деп күтүп отурат дейсиңерби? Ал себептерде мындай ошончолук көңүл буруу кереги жок эле да. Спокойно говорите, понимаете? Вы сегодня работаете. Ну хорошо, работаете. Портер аз келди, жалдап келди, монун эшиктин алдына түшүрүп салышты. Негизинен материал эмнеден берет? Баш сөөктөн берет да. Баш сөөк жок. Сокол медианын буга чейинки эфирлеринин биринде Кыргыз улуттук тарых музейи тууралуу сөз болгон. Анда тарых музейиндеги кызыкчылыктар кагылышы жана дагы эң эле көп көңүл бура турган жагдай бул адамдын сөөктөрү болгон. Ошол адамдын сөөктөрү бүгүнкү күндө кайсыл жакта? Эмне болду? Жана дагы тарых музейиндеги абал өзгөрдүбү же өзгөргөн жокпу деген суроолор бар. Балким адамдын сөөктөрү дагы деле биз көрсөткөн жерде нын баскан бойдон жатат чыгар. Ошол сөөктөрдүн бүгүнкү күндө тагдыры эмне болду? Эми ал сөөктөр где-то 60-жылдары казылып келинген академия науктун кызматкерлери менен казылып келген сөөктөр эле. Эми азыр болсо ал сөөктөрдү академия науктун тарых институтуна тапшырып бердик баардыгын. Да, ошо биз тарып кеткенден кийин. Жок, андан кийин эмес, жакында эле тапшырдык. Бир айдын чамасында болуп калды. Ошол тарых институтунун директорунун колуна өз колуна тапшырып бердик. Акты менен баардыгы тапшырып берилди. Биз Кыргыз улуттук илимдер академиясына барып, Кыргыз улуттук тарых музейинин кызматкерлери өткөрүп берген адамдын сөөктөрү мындан ары кандай тагдырда болоору тууралуу суроо салганыбызда Улуттук илимдер академиясынын тарых институтунун директору Аблабек Асанканов, тарых археология жана этнология институтунун археология бөлүмүнүн жетекчиси Кадича Ташбаевага багыттаган. Бирок биз барганда 31-март күнү ал жумуш ордунда жок болгон. Мындан улам 3-апрель күнү барсак төмөндөгүдөй ыңгайсыз көрүнүш орун алды. Саламатсызбы, жакшысызбы эжеке? Эжеке, менин атым Темирлан, фамилиям Сейитбек уулу. Кандай? Атым Темирлан, фамилиям Сейитбек уулу, журналистмин. Темирлан Сейитбек уулу? Журналистмин. Эжеке, өткөндө тарых музейи боюнча биз репортаж тартканбыз, ошондо адамдын сөөктөрү боюнчачы, подвалында жатып калганчы. Анан сиздерге алып келип өткөрүп беришкен турбайбы? Анан бул агайга кайрылса окшойт, сизге кайрыл деди да, ошо Кадича эжекең билет баарын, эмне кылган, кандай болгон. Ошол боюнча интервью алайын дедим эле сизден. Анан өткөндө 5-күн келсем да жумушта жок экенсиз, азыр келсем да жумушта жок экенсиз да, сизге жолугуп албай атам. Анан биздин жумушчу деле силерди качан келет деп күтүп отурат дейсиңерби? Интервью тура бермек ошол жерде. Ал себептерде мындай ошончолук көңүл буруу кереги жок эле да. Бул музейдин вообще жана Исраилова, Прикеева дегендер башы жок бир немелер бардыгы эле. Өткөндө жазуучу болбосо, неме кылбаса, анан Эжеге айтып коеюн бе? Алло, эже. Байке, сиз өзү биякта иштейсизби? Мен өзүм сүрөштүм, өзүм жооп берем. Жок, айтып берсин, тартылып атат. А мен подставить этип атпайм, бул менин жетекчим да, мен бет карашам да иштейм эжеке мен. Мындай кылалычы. Урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңөр, өткөн 5-күндө жумушка келгенбиз. Бул жакта да жок. Азыр көрдүңөр, өзү айткан, мен сени карап эле отура берейин деп айтты да. Анан азыр жетекчисине кирип көрөлү. Чалып айтпайсыңарбы? Жетекчисине кирип көрөлү. Жок, кандай болсо, бардык эле адам бачы, телефондо мында жай сүйлөшпөк деп тура. Жай сүйлөшпөк деп тура. Сөзүңүз айттыңыз, үйүндө дедиңиз тура. Түз эфир жүрүп атат деп түшүндүрүп айтты. Жок, мындай окусаңыз. Этика болуш керек да, журналист этикасын окуйт. Этикада окугам, сиз менин этикамды билесизби? Жок, 3-курста окуңар. Жок, тааныштырып айтты. Түз эфир жүрүп атат эжеке. Түз эфир жүргөн жок, бул запись байке. Бул запись буш ойдон чыгып кетпейт бул.
Түз эфир болсо түз эфир деп айтам мен. мен. Эмне тартып атасыңар, эми азыр эмне тартып атасыңар? Сиз өзүңүз эле баштап атпайсызбы байке? Мен бул затты өзүм Жок, өзүм жазып эжеке атам. мен түшүндүрүп койдум, номерун бердим. Мен деле түшүндүрөм, өзүм деле түшүндүрөм. Мен ошо ойдон чыгарып ийбейм мен. мен. Жогуңуз эметет, интернетке, телевиденияга чыгыш мүмкүн. Короче, мына экен да, бияктачы. Азыр багайга өзүнө да кирип көрөлүчү. Таттым. Ага. Сатпай. Мен кайра келдим. Бардык, өткөндө 5-күндө жок экен, бей экен. Аны азыр чалсам, азыр да жок экен. Бир байка бар экен да. Аны телефон номерин берди эле, чалсам, сени эле күтүп тура беремби деп анан ушпаштан өчүрүп коюп телефону. Неге? Билбейм ага. Бул жакы мамлекеттик жумуштачымы? Анан мамлекеттик жумуш болгондон кийин өзүңүз деле билесиз ага. Ташбаева жумушка келтирип байланыштырчы мен. Анан телефон менен сүйлөшүп атсак, жанында бул жакта да бир байке бар экен, ал дагы эмне тартып атасың деп урушуп баштады анан. Мейли эми жетекчиге эле кайрылалычы дедик. Болгон ал бизде суроо эле ошол эле болчу, мындай сөөктөр эмне болду, көмдүңүздөрбү же койдуңуздар бир жерге, же илимибиздүүлүгү кеттиби деген суроо болчу. Болду. Бул жерде андай эле ашык суроо болгон. Кольченко менен тиги масса чыкты. Мен алсам мен билек. Бирок баягы эми сиз жетекчи болуп атканда сизге келип атабыз дегеним го. Ооба. Маселе ошондо болуп атат. Анан мындай кызык болуп атат да, бул жактагылар толук штатта иштейт да, мамлекеттик кызматтачы. Мисалы Кадичежечи азыркы эле. Анан өткөндө 5-күндө жумушта жок болуп атты, 1-күндө жок. Анан азыр да сиз жумушта экенин да билбей атасыз да. Таң калыштуу болот мага. Жок, мындайда. Же мен түшүнбөй атамбы деген. Жок, бизде мындайда. Отуруп алып, эгер иштей турган болсо, үйдөн да отуруп иштейш. Ага, түндө. Съемка экен. Мери болду, сигарет туш. Сиз байке эмне эле охранник болуп атасыз? Өзүңүз таанышсыз. Өзүңүз таанышсыз. Сен эмне ороңдойсуң? Мен атым Темирлан. Жок, тиги жактан сиз ороңдоп баштабыңыз, өзүңүз элечи. Агайга келгенде тура келди. Эженин телефонун алып, съемка кылып атат да. А эжеге айтыш керек да, съемка жүрүп атат. Мондай. Мен кандай жумуш иштешти мага үйрөтүлдү байке. Кстати, баягыны албадыңар беле? Ооба. Ошону эле айтып берип койгула, эмне болуп алып келдиңер, кандай чыга. Анын эмеси бар анын. Эмне? Ошол эле болуп турат. Анан эжеге мен урушат да агайым, эже урушат да, мен уруксатып немет атасың. Мен деле подчинён. Жок, анын уруксатын мен деле сурайм байке. Мен деле башка эртең келет эжеке ошондой. А бүгүн жок болот. Жок. Жана эмеден ооруп калып жөтөлүп. Оорутпай доктор берди. Алло. Качественно добрый день. Жөнтү айтып койду, анан кийин урушат. Байке, мисалы археология боюнча сизге үйрөтүп белемин да мен, монтип казат мынтет депчи. Жок, запись келет, кийин айтты, тааныштыр. Байке, эгер түз эфир болуп атса, мен айтмакмын, бул монтаж, бул запись кетип атат. Кетип атканы менен бирок монтаж деп Сөзүңүз жазылып атат, эжеке деп түшүндүрүп айтып койду. Мен баары мага анын аудиосун кереги жок, мага өзү керек. Аудиосун албайм мен баары. А бирок мен баягы Сен ал мындай эле жай сүйлөшүп атат деп, анан кайсы убакта деп сен ага да эметтиң го. Тырмышыпчы. ал баштады же мен баштадым? Сразу сен жумуштага келет экен деп мен карап отуруп ал баштады. Нормал возрастта эже деп. Мен возрастта мамлекеттик кызматтабы? Бардык иши менен сиз биз деп сүйлөшүш керекпи? Нет, ну в любом случае мы же должны контактировать. Это же недостаточно, если были бы частная организация. А почему отключили телевизор? Да, бул жакка аралашып калды да телефон. Вот, оказывается, Марс вмешался. Смотрите, надо вот, пускай тогда Марс скажет в двух словах, что они... Мен бул боюнча Сүрөтүн берип коюн сага, сүрөт тартып алган камера. Нет, не отключили, а оказывается... бул неме мен бул жөнүндө тарых музейинде ушу чирип сөөктөр жатканда мен тарткам да. Мен чыгаргам. Мен биринчи иликтөөнү мен чыгаргам. Журналист. Мен иликтөөнү мен чыгарып ошо подвалдын чейин кирип сөөктөрүн мен элге мен алып чыккам. Андан кийин бул Билимдер академиясына келди деди. Алганга келгенден кийин кандай болду деген жыйынтыгын беришмек да мен. Маселе ошол болду. Кагаз түрүндө берген жок да эч нерсе. Жок, эчтеке берген Жок, кагазын zaman. Вы сегодня работаете, ну хорошо, работаете, а вместо вас пускай Марс дает, или Кольченко, или кто-то дает. Ну чего вы тут уже здесь... Келген. Таксир эмет. Ондай келген.
Он коробка да. Нет, вот Называется это вмешался это Марс нажал трубку. Болды ушуларды коюп туруп. Вот не они, а почему они там? Мы специально пришли же слушать. Хорошо, ладно, давайте Марс Берков. Эмесин жага агай каякта сакталып атканын көрсөтүп койду. Көргөзүп кой, эмне үчүн бергенди айтып кой, эмне үчүн булар болду, бүт баарын айтып кой. Тут Ошол эле да болду. Это же не коррупция и не криминал. Как есть, так и эженин эмесин алды айтып койдум уже. ошол. Анан убактылуу шашылыш келди да, биз ойдогонбуз да комиссия түзөбүз. Жактычы. Комиссия түзүп, анан Аласыңар. мен культурадан, археологдон, анан тарих институтунан келет деп, убактылуу бияка жайгаштырып, айла жоктойчу. Азырынча, бул эми эмне кыласыңар? Изилдейсиңерби же жерге көмөсүңөрбү же кандай кыласыңар? Жерге көмүлөт, эми эмеси жок да, адреси, дареги жок. Бул приблизительно 73-жылы деп жүргөн. Анан текшерсем бүт пыр да, анан муну кийиш керек. Сөөк деген 4000 жыл бою эмесин оорулар сактай берет да. Чума, гепатит жугуп калышы мүмкүн да. 4000 жыл? 4000 жыл научно доказано да, 4000 жыл мурда колодорундагы гепатит оорулар сакталып деп совместно статья чыккан. Ташбай кайчы Искендеровичч. Ошон үчүн маска кийип, соответственно, эмени кийип, лабораторияга алып, неметебиз дегенде, данныйлар чыкса, кээ бирөө кагаздар эми упурап кеткен да, жок данныйларчы. Сразу алып, анан жарымы малдын сөөгү, жарымы кишинин сөөгү да. Негизинен материал эмнеден берет? Баш сөөктөн берет да. Баш сөök жок. Бул жакта жок э? Эме нижний челюсть сакталып калган болду. Бул азырчы сөөктөрдү алып келип атканда сизге алдын ала мындай билдирүү берип, бир ордун дайындагыла деген сөздөр болду беле? Же кандай жол менен алып келишти эми алып келгенде? Эми кат жөнөтүшкөн. Каттын негизинде мен барып жолуккам да, жетекчилигинечи, ошо фонддун эмеси боюнча. Мен айткам, убакыт бергиле, 1-2 ай мен эме даярдайм. Орун дайындайм. Илимдер академиясы орун дайындасын. Андан ош жерден на месте комиссия түзөбүз. Кайсынысы эме жарактуу, кайсынысы адрестүү, даректүү депчи. Анан ошонун негизинде иш жүргүзөлү деп айтып кеткенбиз. Макулдашыпчы, ооз эки болгон. Анан ошо көп убакыт өтпөй эле кайра ошо портер алып келди, жалдап келди, монун эшиктин алдына түшүрүп салышты. Бул жерге эле? Ооба, эшиктин алдына эле. Анан шашылыш түрдө кайсы? Айла жок. Тиги помещениялар бүт занят да. Анан бияка алып кирүүгө эшиктин алдына алып келип туруп таштап туруп кетип калган экен да? Таштап кетип калышты. Кагазы жок, эч нерсеси жок. Негизи баягы комиссия болуп актив прием кылыш керек болчу да? Комиссия болуп эме мен культурадан бирөө, анан эми археологдордон бирөө, бизден бирөө 4 киши комиссия түзүп, ошол жерден жарактуусун алып, жараксысын ошол ош жерден сөз болгондо ооз эки эметкенбиз да. Кайсынысы утилизацияга кетет, даректүүсү болсо, дареги болсо, анда кийин эме илимге сактап коелу деп ошондой иш кылганбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен дагы бир жертөлөдүм. Бирок бул жертөлөө тарых музейинин жертөлөөсү эмес, Илимдер академиясынын жертөлөөсү болуп эсептелинет. 2023-жылдын 3-март күнү баягы биз жанадан сөз кылып жаткан адамдын сөөктөрүн тарых музейинин кызматкерлери бул Илимдер академиясынын карамагына алып келип беришкен экен. Алып келип бергенден кийин бирок азыркы күндө муну илим изилдөөгөбү же утилизацияга кетиребизби деген суроонун ортосунда турган учур экен. Себеп дегенде муну баягы изилдөө үчүн, башка кылыш үчүн, такташ үчүн дагы албетте убакыттар кетери чын. Баягы биз сиздерге убада бергендей эле ар бир эфирдин жыйынтыгы болот деген сыяктуу тарых музейинин астында жертөлөсүндө нын басып, суу басып жаткан адамдын сөөктөрү Илимдер академиясына алынып келинди. Бирок дал ушул жерде. Түшүндүңөр.